Малайзияны алгыла. Ошол жанагы шайлоолор аябай кымбат болуп баратат дегенде, биринчи, үчүнчү дүйнөдөн биринчи дүйнө деген Ли Куан Юнун китеби бар. Ошондо Ли Куан Ю айтып атат: Салижан Жигитов Раматылык айтчу эле, кыргызга кыргызча сүйлөсөң эле ишенбейт да, анан ошону эле орусча айтсаң, ой, акылды берген экен кудай деп калат деп. Оорукчан да, кыргыздын аң сезим оорукчан болуп. Мына ошол Ли Куан Ю айтып атат, Мадумаров эмес, Ли Куан Ю айтып атат: шайлоо канчалык кымбат болсо дейт, мамлекетте кымбат болсо дейт, ошончолук коррупцияга жол ачылат деп атат. Ой, кудай берген экен акылды. Ли Куан Ю айтып атат. А кыргыздын шайлоосу бүгүн болуп, карап көргүлө: СДПК канча акча коротту, республика канча акча коротту, Кыргызстан канча коротту, Өнүгүү канча коротту, карап көргүлө. Ошол ошончо миллиондогон акчаларды короткон партия келип эл үчүн иштейби? Эч качан иштебейт.